الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Сөзүмдү мээримдүү, боорукер Аллахтын ысымы менен баштаймын. Ааламдардын ээси болгон Алла Таалага мактоолор болгон болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбызга, саллаллаху алейхи вассаламга, сахабаларына, табииндерге Алла Тааладан салават салам сурайбыз. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүнкү жума күнүңүздөр берекелүү болсун. Жума күндө кылган ибадаттарыңыздарды, дуа зикирлерибизди Кудай Таалам баарысын кабыл кылсын. Биз Бишкек шаардык мусулмандар казыятынын атынан жалпы шаардын мусулман бир туугандарыбызды ынтымакка, сабырдуулукка чакырып кетебиз. Кудай Таалам элибизди аман кылсын, элибизди ушундай бир бале кырсыктардан сактасын. Дүрбөлөңгө түшпөйлү, сабырдуулукка чакырам. Моундай бир болуп аткан нерселерде паникага алдырбайлы, элибизге, жерибизге жакшы бир дуа кылалы. Кудай Таалам элибизди аман кылсын, дайыма жерибизди бүтүн кылсын. Элибизге амандыкты каалоо менен, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.